Санкт-Петербург шаарына жумушчу сапарынын алкагында министрлер кабинетинин төрагасынын орунбасары Эдил Байсалов менен Санкт-Петербург шаарынын губернатору Александр Бегуловтун сүйлөшүүлөрү Смольный сарайында болуп өттү. Анда соода экономикалык, маданий гуманитардык кызматташтыктын жана билим берүү тармагындагы өз ара аракеттенүүнүн актуалдуу маселелери талкууланды. Эдил Байсалов белгилегендей, өз ара пайдалуу кызматташтыкты тереңдетүүгө байланыштуу 2023 жылы кабыл алынган чечимге ылайык Санкт-Петербургда кыргыз Республикасынан башкы консулдугу ачылган, анын иши эки тараптуу соода-экономикалык жана маданий-гуманитардык багытта кызматташууну бекемдейт. Өз кезегинде Александр Беглов акыркы жылдары өз ара мамилелер чыңдалып жатканын белгилеп, биргелешкен долбоорлорду жана демилгелерди ишке ашырууга даяр экендигин билдирди.